Мына мурдагы президент суракка барбайм деп жатат. Бийлик алыстыгын көрсөтүп жатабыз же башкасылар барбы? Дегиле Атамбай тегеренде кырдал тууралуу пикириңиз кандай деп мына суроо түштү. Буга мен жооп берейин урмат ага айтканда. Бул эми учурдагы Кыргызстандагы мурдагы президенттин менен менин болгон мамилем ага карата менин позициям түгел туура баякы кызыгуу бар бул боюнча. Кызыгуу бар. Анын айланасында акыркы мезгилде ар кандай окуялар болуп атат. Мына күбө катары суракка чыгарылып жатат. Бул эми мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мыйзамдуу өлкөдө мыйзамдын алкагында гана аракеттер болуш керек. Аракеттер болуш керек. Ким болбосун, мурунку президентпи, мурунку премьерби, министрби же депутатпы же аскер кызматкериби же катардагы кызматкер чиновникпи, баарына тең мыйзам бирдей болуш керек. Баардыгы тең мыйзамга баш ийиш керек. Баш ийиш керек. Ошондо гана мамлекетте тартип болот. Бул Атамбаев тегерегиндеги дагы маселе, бул Кыргызстандын мыйзамынын чегинде, мыйзам алкагында чечиле турган маселе. Менин позициям ушундай.